Адам өлгөнүндө кааласын каалабасын төрт нерсеси өзгөрөт. Адамдын эң биринчи ысымы өзгөрөт. Эч ким адамды атынан айтпайт. Майытты жылдыргыла, майытты кепиндегиле, майытты табытка койгула. Кыскасы, адамдын аты заматта майыт деген атка жабышат. Экинчиси, кийими өзгөрөт. Дүйнөдөгү кандай гана кымбат баалуу кийим кийбесин, акыркы кийип кете турган кийими кепин болот. Үчүнчү, унаасы өзгөрөт. Дүйнөдөгү кандай гана кымбат баалуу унаага минбесин, бирок акыркы мине турган унаасы табыт болот. Төртүнчү, үйү өзгөрөт. Дүйнөдөгү эң бир кымбат, эң бир кооз үйдө жашабасын, бирок акыркы жашай турган үйү бул кабыр болот. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, ушул төрт нерсебиз өзгөргөнгө чейин өзүбүздүн акыретибизди куруп каралы.